УТРК Чүй телеканалында жаңылықтардың кешкі чығарылышы, студияда Жанара Эсенова, саламатсыздар ба. Прокуратура органдарынын ишин жөнгө салуучу мыйзамдарды өзгөртүү жана толуктоо боюнча эки мыйзам долбоору бүгүн 31 октябрда Жогорку Кеңештин Конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери боюнча комитетинде биринчи окууда каралып кабыл алынды. Негизги максат Конституцияга жана башка мыйзам актыларына ылайык келтирүү, ички коллизияларды жоюу, мамлекеттик жана расмий тилдердеги кээ бир айырмачылыктарды бири-бирине дал келтирүү жана укук колдонуу тажрыйбасын эске алуу менен айрым жоболорду жакшыртуу. Бул өзгөрүүлөр колдоо тапса, прокурорлор сотко чейинки текшерүү жүргүзүүгө, анын жыйынтыгы менен кылмыш ишин козгоп, тергөө органдарына тиешелүүлүгүнө жараша өткөрүп берүүгө же козгоодон баш тартууга, мыйзамда каралган учурда иштерди бириктирүүгө жана бөлүүгө, кылмыш иштери боюнча мыйзам бузуу болсо төмөн турган прокурорду четтетүүгө шарт түзүлөт. Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзам долбоору парламентте каралганда коомчулуктун жана жалпыга маалымдоо каражаттары өкүлдөрүнүн пикири эске алынарын билдирди. Бул тууралуу ал бүгүн ЖМК жөнүндө мыйзам долбоорунун талкуулаган жыйынында айтты. Шакиев Борбор Азиядагы жана башка мурдагы советтик өлкөлөргө салыштырганда Кыргызстанда сөз эркиндиги жогору экендигин айтып, бул жаатта жоопкерчиликти да эске алуу керектигин белгиледи. Кыргызстандагы сөз эркиндигинин абалы жана жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзам долбоору талкууланып жаткан бул жыйынга акыйкатчы Жамиля Жаманбаева, Бириккен Улуттар Уюмунун Кыргызстандагы өкүлү Антия Граве жана эл аралык уюмдардын жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү катышты. Кыргызстанда жалпыга маалымдоо каражаттары мыйзамы 1992 жылы кабыл алынган. Андан бери ага өзгөртүү жана толуктоолор гана киргизилип келген. Таптакыр жаңы долбоорду президенттик администрация былтыр күзүндө иштеп чыккан. Медиа уюмдар, бийлик алардын пикирин эске албай иштеп чыккан бул долбоор сөз эркиндигине балта чабарын айтып чыгышкандан кийин президент Садыр Жапаров мыйзамды жеткире иштеп чыгуу үчүн деген негизде 21 адамдан турган жумуш тобун түзгөн. Топтун курамына киргендердин 15'и медиа тармагынан, калгандары бийликтин өкүлдөрү болгон. Бизде сөз эркиндиги абдан мындай эркин кенен болгон менен жоопкерчилик жагы өкүнүчтүү, өзүңүздөр барыңыздар билесиздер. Айрыкча мындай адамдын мамлекеттик кызматкер болобу же жеке сектордогу адам болобу, алардын абройуна, жекелигине шек келтирүү, жалган маалымат таратуу, такталбаган маалымат таратуу байма-бай тилекке каршы. Биз ушундай жат көрүнүштөн арыла албай келатабыз. Мына мен ошол эл аралык адам укуктары боюнча уюмдардын өкүлдөрү менен, ошол демократиялык өлкөлөрдүн биздеги элчилер менен жолукканда да мен сурап аттым. Сиздерде ушул жагына кандай? Бизде дейт мыйзамдар абдан катаал дейт. Абдан катаал дейт. Эгерде фейк маалыматтар болсо, бир тараптуу шылдыңдоолор, жекелик асылуу боюнча бунун жоопкерчилиги абдан катуу дейт. Кыргызстанда учурда 501 имараттын курулушу жүрүп жатат. Анын ичинен 204'ü мектеп. Бул тууралуу президенттин администрациясынын маалыматтык саясат кызматынын жетекчиси Дайырбек Орунбеков билдирди. Анын айтымында көп жылдан бери эскирип турган мектептер, бала бакчалары, маданият үйлөрү, спорт объектлери, таза суу, административдик имараттардын курулуштары жанданып, кызуу жүрүүдө. Быйыл жаңы окуу жылына карата бир күндө 43 мектеп, 5 спорт зал, 3 бала бакча колдонууга берилди. Жыл аягына чейин 100 билим уясынын имараты бүткөрүлүп, мындан тышкары ал белгилегендей республика боюнча 451 көп кабаттуу турак үйлөр курулуп жатат. Алардын жалпы аянты 5,552,000 чарчы метрди түзөт. Эки жолку чек арадагы куралдуу кагылышта жабыркаган үйлөр кайра башынан курулуп, быйыл баткендиктерге 420 жаңы турак жайдын ачкычы тапшырылды. Президент Садыр Жапаровдун демилгеси менен жарандарды арзан турак жай менен камсыз кылуу максатында көп кабаттуу үйлөрдүн курулушу башталды. Ага ылайык ипотекалык насыянын жылдык төлөмү мамлекеттик кызматкерлер үчүн 4%, жеке
ичке тараптар үчүн 8% төмөндөп, төлөө мөөнөтү 15 жылдан 20-25 жылга чейин узартылды. Деген менен Сокулук районунда мектеп таңкыстыгы күч. Райондо 54 000 окуучу билим алып, 3-4 мөөнөткө бөлүнүп билим берүүгө туура келет. Бул көрүнүш ата-энелерди тынчсыздандырууда. Бүгүнкү күндө маселени чечүүдө кандай аракеттер көрүлүүдө? Аймакта мектеп курулуштары жүрүп жатабы? Нурай Кайратованын материалында. Сокулук районунун Чыңгыз Айтматов атындагы номер 1-чи Новопавловка инновациялык окуу-тарбия комплекси лицейи 1937 жылы 1700 орунга ылайыкташып курулган. Бүгүнкү күндө аталган билим уясында 4950 окуучу окуп жатат. Имарат өз сыйымдуулугунан дээрлик 3 эсе ашыгы менен окуучуларды батырууга аргасыз. Баланын конституциялык укугун, билим алууга болгон укугун ишке ашырганга аракет кылып атабыз, бирок мектеп процессин, окуу процессин ар кайсы мамлекеттик органдардагы байланышы бар да, ошол эле санитардык жактан, эпидемиялык жактан, техникалык коопсуздук жактарынан дагы бизге кичине кыйынчылык болуп атат, бирок жаңы корпус курулса, бул маселелер чечилип калат деп ойлоп атабыз. Аталган мектепте былтыр 5100 окуучу окуган. Быйыл аймакка жакын конушка мектеп салынып 150 окуучу которулган. Ал эми биз сөз кылып жаткан билим уясына кошумча корпус 2019 жылы эле башталмак. А бирок 2019 жылы декабрь айында келишим түзүлүп, 2020 жылы февраль-март айларында ушу котлованды казуу иштери, даярдоо иштери жүргөн да. Андан соң жана коронавирустун пандемиясына байланыштуу курулуш иштери токтоп, кийин мына быйылдан баштап кайра курулуш иштери улантылган. Быйылкы жылдын эсебинен бюджеттен 10 миллион сом акча бөлүнүп, азыр ошонун негизинде иш алып барудабыз. Эгерде тоскоолдуктар жаралбаса жана каржылоо маселесинен эч кандай мүчүлүштүктөр жаралбаса, анда эмдиги жылы сентябрь айларына окууга берсек болот да. Новопавловкадагы номер 1-чи мектепке тынчтык, ак ордо, ак өйрөө конуштарынан бери келип билим алышат. Анын ичинен миңге жакын окуучу тынчтык айылынан келет. Мындан улам аталган конушка жаңы билим уясын куруу сунушу айтылууда. Кошумча корпустар салынгандан мындай көп көйгөй чечилбейт деп мен ойлойм да. Бул жерге бизде жаңы конуштар көп болуп атпайбы? Мына тынчтык конушунда атайын мектепке калтырган жер бар экен. Ошол жерге 1000 орундуу мектеп салынса, ал жака 2000 бала окуп калат эле. Ак ордодо дагы мектеп салынса, салынат деген жакшы маалыматтарыбыз бар, бирок баштал элек да аяк салынса дагы ал жака канча бала оорол бияка келбейт, ошондон чечилет. Анан бул жерде Военно-Антоновкада 2 мектебибиз бар, бирок ага дагы байланыштуу баланын саны көп. Гимназия мектепте 300 мен бала окуп атат. Калктуу аймактардын сап башындагы Сокулук районунда 5 мектептин курулушу жүрүп жатат. Дегени менен ички миграция күч алгандыктан муну менен билим берүү мекемелерине муктаждык толук чечилбей кала берүүдө. Быйыл 3 мектеп, 2 мектеп уже ачылды. Бул Мирный айылында, Жаңпактада, ошондой эле Токбай айылында, Кызылтуу аймагында, анан кийин күтүлүүдө мына бир жуманын ичинде дагы Күнтүү айылында Жамгырчынов мектеп жаңы корпусу ачылат. Андан тышкары дагы курулуш иштери жүрүп жатат. Бул болсо мына биз турган аймакта, бул Новопавловка аймагында Чыңгыз Айтматов атындагы инновациялык комплекс лицей. Азыр кошумча корпус 500 орунду салынып жатат. Ошого мына биз дайыма көңүл бурабыз, анткени эң чоң аймак бул бизде Новопавловка аймагы болуп саналат. Ушул жерде балдарга абдан мектеп жетишпей атты. Кошумчаласак, Чүй облусу боюнча 343 жалпы билим берүү мекемеси бар. Анда 220 миңге жакын бала билим алат. Былтыркы жылга салыштырмалуу окуучулардын саны 9,5% өскөн. Нурай Кайратова, Эрмек Кадыров, УТРК, Чүй, Сокулук району. Теманы улай, номер 1-чи Лебединовка гимназиясына жергиликтүү бюджеттин эсебинен мектеп эмеректери жана интерактивдүү доскалар сатылып алынды. Заман талабына ылайыкталган жаңы жабдыктар окуучулардын окуу шартын бир топ жакшыртты. Алдыда кененирээк. Чүй облусунун Аламүдүн районундагы Иманалы Айдарбеков атындагы Лебединовка гимназиясына жергиликтүү бюджеттин эсебинен жаңы эмеректер жана интерактивдүү доскалар сатып алынды. Алынган жабдыктар менен 17 класс жабдылып, жакшы шартта билим алуусуна мүмкүндүк түзүлдү. Бул мектепке парта алдык, балдарга отуруучу алдык, мугалимдерге стол жана отуруучу алдык да.
Жалпысынан 552 отургуч алынды. 245 парта алынды. Мугалимдерге 38 стол, 38 стулдан алынды. Мектеп жамааты жаңланууга кубанып турган учуру буга чейин керектүү жабдууларды сатып алуу үчүн ата-энелер коомчулугу жана демирчилер тарабынан кошумча каржылоого кайрылууга туура келчү. Бул мен үчүн как жетекчи катарында кубанычтуу күн, анткени 30 жылдан бери мектебибиз 59 жылдан бери иштейт, мебелдер жаңыланган эмес. Ата-энелердин күчү менен, спонсорлордун күчү менен жылына жетпеген баягы парталарды, стулдарды алчу элек. Мынакей быйылкы жылы байкап атабыз, чтобы ата-энелерден акча чогултпай, ар бир өкмөттүн буйругу менен айыл өкмөттөрү бардык мектептердин бардыгын ушундай мебель менен обеспечен этип атат. Мугалимдер интерактивдүү доска билим берүү процессинде олуттуу пайда алып келерин, анын ичинде визуалдык кабылдоону жакшыртууну жана окуу материалын сиңирүүнү жеңилдетерин баса белгилешет. Интерактивдүү досканын азыркы сабак өтүүдөгү пайдасы заманбап сабак өтүүдө материалдарды табууга, интернеттен алып түз колдонууга көп эле жардамы чоң. Окуучулардагы цифровизация убагында колдонгонду да үйрөнүшөт. Пайдасы көп эле сабак убагында колдонгонго адабияттан, кыргыз тилден көп маалыматтарды башка сабактар менен байланыш түзгөнгө дагы чоң пайдасы. Мектепке арналган мындай эмеректерди Аламүдүн районунун ар бир билим берүү мекемесине сатып алуу жүргүзүлөт. Райондо жалпысынан 38 муниципалдык мектеп бар. Нурай Кайратова, Сымбат Алмазова, Самаган Тарибеков, УТРК Чүй, Аламүдүн району. Кыргызстанда 2 миллиондон ашык жарандай милдеттүү медициналык камсыздандыруу полиси жок. Бул мамлекеттик медициналык мекемелерде тейлөө алар үчүн алда канча кымбатка турат дегендик. Бул жолу милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун жетекчилиги Чүй облустук ооруканасына барып, жарандарды медициналык санитардык жардам менен камсыздоо боюнча мамлекеттик кепилдиктер программасы тууралуу бейтаптарга жана ак халатчандарга маалымат беришти. Биринчиден биз ушул силер менен жолукканга силер менен сүйлөшөлүк деп келдик эле. Ошо силерден сурайлык деп. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун жетекчилиги Чүй облустук бириккен ооруканасына барып, бейтаптар арасында дары-дармектердин жеткиликтүүлүгү боюнча мониторинг жүргүзүштү. Фонддун кызматкерлери ооруканада дарыланып жаткандар менен баарлашып, алардын суроо сунуштарын да угуп чыгышты. Карапайым элге аябай эле кыйын. Ошо кичине дарыларды арзандатсаңар эле жакшы болот эле бизге. Ушу жок дегенде ушу сахарларга кичине кесип койсоңор болот да, мындай арзандатуу дегенчи. Мен мисалы 4000 пенсия алам, ушу мага эмеге эме менен чыккам да, инвалидность мененчи. Кыйын эле да мага. Дарыга эле кетет. Дарыга жетпейт даже. Бул тест полоскам 800 сом алам да, ошо кыскартканы менен. А так өзү 1,5 миң турат. Министрлер кабинетинин токтому менен ушул жылдын 21 сентябрында жарандарга медициналык санитардык жардам көрсөтүү боюнча мамлекеттик кепилдиктер программасы бекитилген. Бул программа саламаттык сактоо чөйрөсүндөгү негизги мамлекеттик стратегиялык документ. Программаны жаңыртуунун негизги максаты калктын аялуу топторун медициналык кызматтар менен толук камтууга багытталган. Акыркы 3 жылдын ичинде мамлекет тарабынан ошо саламаттык сактоо системанын бюджети 2 эсе көбөйдү. Биздин ошол медициналык кызматкерлердин айлык маанасы да көбөйтү. Бирок ошого карабастан өзүбүздүн ошо ооруканаларга ошо атайын ошо дарылар үчүн дары дармек менен камсыздоо үчүн бейтаптардын да бюджети да көбөйтү. Эгерде 3 жыл мурун бүткүл Кыргызстан боюнча ошол дары дармектерге где то 1,5 миллиард сом кетсе, бүгүнкү күндө 2,5 миллиард сом кетет. Каралып атат. Ошон үчүн 1 миллиард коюшту. Жаңланган жарандарга медициналык санитардык жардам көрсөтүү боюнча мамлекеттик кепилдиктер программасы боюнча оорукананын кызматкерлерине маалымат берилди. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду бардык кыргызстандыктарды полис алууга чакырат.
2023 жылы Чүй облыстук оорукана менен бизге 16300 дарыланган учурга биз келишим түшкөнбүз. Анын бюджети ушул 146 миллиондун тегерегинде акча болот да. Бүгүнкү күнү Миллеттүү медициналык камсыздандыруу фонду ушул бөлүнүп берген акчаны почти 70%га чейин айлык акыга төлөп берилди. 17% бул ушу 8,5 миллион акчага ушу дары дармекке берилди. Андан тышкары тамак ашка берилип атат, жабдыктарды алууга берилип атат. Айта кетсек, Чүй облусунун калкынын 75% камсыздандыруу полисине ээ. Алардын 50% мамлекет тарабынан камсыздандырылган. Бул категорияга карылар, 18 жашка чейинки балдар, социалдык жөлөк пул алган жарандар жана күч органдарында иштеген кызматкерлер кирет. Калктын калган 25% камсыздандырылбаган бойдон калууда. Автандил Бактыбеков, Жумай Исманалиев, УТРК Чүй. Кыргызстанда 9 миллион гектар жайыт бар. Анын ичинен 200 гектардан ашык жердин асылдуулугу төмөндөп, кунарсыз жайытка айланган. Аларда суу жетишсиз, кыртышы жана жердин түшүмдүүлүгү начар. Бул көйгөйдү чечүү максатында Россиядан жайыт үрөнү алынып келип, облустарда себилүүдө, Чүй районунда да жайыттарды калыбына келтирүү жана сактоо максатында үрөн себүү иштери жүрүүдө. Кунарсыз жайыттарды жөнгө салуу максатында мамлекет тарабынан көп жылдык чөптүн үрөндөрү Россиядан алынып келинген. Бүгүнкү күндө ар бир районго үрөн себилип, жайыттарды калыбына келтирүү аракети көрүлүүдө. Үрөндөрдүн баарын бүт толук алып келип, ар бир жайыт комитеттерге, айыл өкмөттөргө бөлүнүп милдеттендирилген элдерге, айылдын элдерин чогултуп үрөндү себүү башталып, үрөн себилип жатат. Деградация болгон жер экен бул жайыт. 53-чү, 54-чү, 55-чи контурдагы жайыттар экен. Чүй районунда Кегети, Шамшы, Ибраимов айыл өкмөттөрүндө 6 түрлүү жайыт чөптөрүнүн үрөндөрү себилип бүттү. Жалпы 100 гектардан ашык аянтка 1000 килограммдан ашуун үрөн себилди. Ал эми райондо жалпы жайыт аянты 75600 гектарды түзөт. 1574 гектар жерди асылдуулугу төмөн жайыт деп аныктап беришкен. Үрөндөрдү бүгүнкү күндө 9 айыл өкмөттүн ичинде себүү иштерин жүргүзүп жатабыз. Бүгүнкү күндө 5 айыл өкмөттө үрөндөр себилип бүттү. Көп жылдык чөптүн үрөнү себилген аймактар мал жандыктан корулууга тийиш. Жайыт жерлер калыбына келтирилип, кайрадан тоюу чөп менен камсыз кылуу үчүн бир нече жылдар талап кылынат. Эми бул үрөндөрдү пайдаланууда ошол биздин институттун окумуштуулар тарабынан жер жерлерде окутуулар да жүргүзүлдү. Ал жерде ошол айыл чарба министрлигинин астында жайыт департаменти бар, ошонун адистери кошулуп, бардык жерде окутууларды жүргүзүп, ошол үрөндөрдү кандай себиш керек, кандай колдонуш керектин бардыгын ошол биздин ошол жайыт комитеттери болобу, айыл өкмөттүндөгү адистер болобу, ошол райондук деңгээлдерде, областтык деңгээлдерде окутууларды жүргүзүп келишти. Белгилей кетсек, быйыл Россиядан 105 тонна үрөн сатылып келинген. Алар тоюут өстүрүү максатында 300 гектар жайытка өстүрүлөт. Ошондой эле алдыдагы 10 жылда өлкөдө болгон жайыттардын баарына үрөн себүү пландалууда. Күмүшбек Куттубеков, Улук Азизбеков, УТРК Чүй. Бүгүн Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын 28 жаңы кызматкери салтанаттуу түрдө ант беришти. Иш чарага Чүй облустук милициясынын жетекчилиги жана ички иштер органдарынын ардагерлери катышты. 30га жакын улан кыздар кайгыл күзөт кызматына ишке орношуп, бүгүнтөн тарта коомдук коопсуздукту камсыздоого киришти. Алдыда кененирээк. Кызматты кызыкчылыгы үчүн зарыл болгон жерде кызмат өтөөгө берген антымды бузсам, мыйзамдары боюнча жазалоо сөз берилсин. Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын кайгыл күзөт кызматы 20дан ашык жаш кызматкер менен толукталды. Жаңы кызматка киришип жаткан кызматкерлер үчүн ант берүү сыймык тартуулап, ошон менен бирге аларга чоң жоопкерчилик жүктөйт. Салтанаттуу түрдө ант берген тартип сакчылары элдин тынчтыгын, бейпилдигин, мамлекеттин жана коомдун коопсуздугун сактоо үчүн ак кызмат кылууга даяр экенин билдиришти. Негизи бала кезден бар болчу.
ушу мешит болчу да кыял кызмат өтөйүн мен атамекенин коргойм деген. Кийин армияга барып андан кийин милиция менен жолумду улантып кетип бардым азыр. Бирден эле чынчыл болуш керек. Экинчиден таза ак иштеш керек. Элге көз караш жакшы болуш керек. Эл менен сүйлөшкөндү билиш керек. Элдин ар бири ар кандай характер менен болот дегенде кыял менен ошолор менен сүйлөшкөндү билиш керек. Кызматты негизи милициянын көтө оор. Бирок ошого чыдаш керек да. Милиция кызматкери болуу ары түйшүктүү жана жоопкерчиликтүү кызмат. Бул нерсени сапта тургандардын баардыгы жакшы түшүнөт. Бүгүн кайгуу күзөт кызматынан сырткары башка бөлүмдөр дагы жаңы кызматкерлер менен толукталды. Жүй облустук ички иштер баш башкармалыгынын жетекчилиги ант берген кызматкерлерди куттуктап, алардын иштерине ийгиликтерди каалап, элдин кызыкчылыгы үчүн ак кызмат кылууга чакырды. Татаал оор кесибин таңдашып милиция болобуз деп, ички иштер органдардан кызмат кылабыз деп бүгүнкү күндө иш алып баратышат. Буларга каалап кетерим ушу жаш кызматкерлерге ар дайым татаал жана оор жумушунда жеңип, эч качан бул жумуштан кайтпай кыргыз элине кызмат кылып, мыйзамын саптап, тартибин сактап, жоопкерчиликтүү жана сыймыктуу кесип, коомдук тартипти сактап, мыйзамдуулукту камсыздоодо, кылмышкерлер менен күрөшүүдө милиция кызматкерлеринин ролу чоң. Ал эми кайгуу күзөт кызматкерлерине облустун аймагында коомдук коопсуздукту камсыздоо милдети коюлган. Алар мыйзам бузуу жана кылмыштуулукка бөгөт коюу боюнча иштерди жүргүзүп келишет. Кызмат өтөш өтө оор. Милициянын катарында кызмат өтөш өтө оор. Күнбү, түнбү. А күндү мына бүгүнкүдөй болгон төгүп аткан жамгырга карабастан кийип турган ушу погондорун актап, элдин дагы алдыңкы катмарында болгон элдин коопсуздугун камсыз кылыш керек. Ушул моюнуна жүктөлгөн, ушул жаш муундардын моюнуна жүктөлгөн. Ушуларга келечек каалайбыз, анткени ушулар эртең Кыргызстандын келечеги. Буюрса Кыргызстан өнүгөт. Ант берүү аземинин алкагында облустук милициянын атайын багыттагы кызматкерлери куралдуу кылмышкерлерди кармоо, атайын курал жарак менен иштөө сыяктуу машыгууларын көрсөтүштү. Иш чаранын соңунда кызматкерлер салтанаттуу марш менен басышып, андан соң кызматына киришти. Тандыр Бактыбеков, Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй. Кемин үчүн коомдук бирикмеси бүгүн Кемин районундагы карияларды бир аянтка чогултуп, аларга сый көрсөттү. Улгайган адамдар үчүн бул өңдүү кам көрүүлөр кубаныч тартуулап, алардын көңүлүн көтөрөт эмеспи? Иш чара ыр, бий менен коштолуп, кечи шанга бөлүндү. Жүзүнө жылмаюу, көңүлүнө кубаныч толгон ата-энелер бүгүн өзгөчө сүйүнүп турушат. Себеби карылар бүгүн бир аянтчада. Ырбейдин коштоосунда жайылган дүйүм дасторкондон даам татып, сый көрүп жатышат. Закемин Кемин үчүн коомчулук фонду, андан тышкары мамлекеттик иш тармактарынын биргелешип алып барылган иш чарасы деп ойлосом жаңылышпайм. Себеп дегенде мамлекет тарабынан баягы эки баскычтуу бюджет болгондуктан мындай иш чараларга каражат каралбайт да. Бул жалпы эле жергиликтүү бийлик мамлекеттик кызматтын аткарган иш аракеттери. Иш чарага 50 жашка келген 30дан ашуун жубайлар чакырылган. Алардын баардыгы бүгүнкү күнгө чейин үй бүлөнүн очогун өчүрбөй, үйдүн кутун сактап келаткандар. Бул ата-энелер өлкөнүн сыймыгы, жаштардын үлгүсү. Былтырдан баштагабыз эми быйыл дагы чогултуп атабыз. Бул максат уулуларды урматташ, бизден кийинки жаш коомчулукка уулуларды урматтаган калтырыш, көрсөтүш, ошолорго максат негизи ошол. Буюрса мындан ары дагы уланат, мындан ары дагы күчөтүлөт, көбөйүлөт. Эмки жылкыга буюрса дагы эле ушундай чогуу жашагандарга 50 жыл болгондорду жана биз пландап атабыз, ошо күйөөсү, аялы казы болуп калгандар бар экен. 50 жыл чогуу жашашкан, бирок тилекке каршы же күйөөсү же аял казы болгон. Эмки жылы ошолорду да карап атабыз да, ошолорду да чогултсак. Иш чаранын алкагында жаңы баш кошуп, чакан мамлекет түзүп жаткан жаш жубайларга нике күбөлүгү тапшырылды. Отурган улуу муундан үлгү алып, алар сыяктуу бекем үй бүлө куруу тилектер айтылды. Сүрөткө чыккандар.
Андан сырткары 50 жылдан ашык бирге жашап, уул кыздарды татыктуу тарбиялап, коомго кылган алгылыктуу иштери үчүн ата-энелерге үлгүлүү үй-бүлө сертификаттары ыйгарылды. Айдай Ташыбекова, Жумабай Исманалиев, УТРК Чүй. Аба ырайынын кескин начарлашынан улам Сосновка Төө Ашуу постунда жүк ташыган автоунаалардын каттамына убактылуу чектөө киргизилди. Бул тууралуу транспорт жана байланыш министрлиги кабарлады. Маалыматка караганда, азыркы тапта Бишкек-Ош жолунда кар жаап, 124-136 чакырым аралыгы тазаланып, кум севүү иштери үзгүлтүксүз жүргүзүлүүдө. Министрлик тоолуу аймактар жана ашуулар аркылуу жол тарта турган айдоочуларды дөңгөлөктөрү жайкыдан кышкыга алмаштырууга чакырат. Кыргыз гидромет борбору 31 октябрь 2 ноябрь күндөрү Кыргызстандын аймагында аба ырайынын кескин өзгөрө турганын эскерткен. Бул күндөрү көпчүлүк аймактарда жаан, тоолуу райондордо кар, Чүй, Талас, Ош, Жалал Абад, Ысык Көл облустарынын айрым жерлеринде жаан-чачын катуу жаашы мүмкүн. Ушуну менен программабызды жыйынтыктайбыз. Бул жана башка жаңылыктар менен социалдык баракчаларыбыздан танышсаңыздар болот. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.